Саламатсыздарбы, урматтуу окуучу достор. Кайрадан география сабагы. Сиздер менен мен Бактыгүл Жапар кызы. Урматтуу окуучулар, биз буга чейин билебиз. Жер шарынын бардык жеринде эле убакыт бирдей эмес. Узундуктарга карап, ар кайсыл жерде убакыт ар кандай. Бул теманы биз буга чейин өткөнбүз, түшүнүгүбүз бар. Ошондуктан мен бүгүн сиздерге сааттык алкактар жөнүндө тест сунуштамакчымын. Негизи тестти чыгаруу бир аз татаалыраак. Сиздерге тест белгилөөгө чейин сааттык алкак боюнча экранда турган карта керек болот. Жана ошондой эле дептер, ручка керек болот. Сиздер видеодон суроону көргөндөн кийин видеону токтотуп, сааттык айырмачылыктарды чыгарып, андан соң видеону кайра улантып көрүшүңүздөрдү сунуштамакчымын. Анда эмесе баардыгыңыздарга ийгилик. Биринчи суроо. Башталгыч меридианда чак түш. Ал эми корабльде саат 17:00. Корабль кайсы океанда сүзүп жүрөт? Жооптор. А. Атлантик океанында, Б. Инд океанында, В. Тынч океанында. Экинчи суроо. Жай мезгилинде саат 23:00 самолет Пекин шаарынан Прага шаарына учту. Прагага саат 22:00 барып конду. Самолет канча саатта учуп келген? Сиздерге кошумча маалымат. Пекин шаары бул 8-чи сааттык алкакта жайгашкан, ал эми Прага шаары бул 2-чи сааттык алкакта. Жооптор. А. 5 саатта учуп келген, Б. 1 саатта, В. 6 саатта. Үчүнчү суроо. 15 градус чыгыш узундукта 1 январь шаршемби саат 17:00. А 180 градуста кайсы айдын жана аптанын кайсы күнү саат канча? Жооптор. А. 31 декабрь шейшемби саат 5:00. Б. 1 январь шаршемби саат 17:00. В. 2 январь бейшемби саат 4:00. Кийинки суроо, тактап айтканда 4-чү суроо. Бишкекте жергиликтүү убакыт 00 саат 00 мүнөт болсо, Токиодо канча болот? Тактап айтканда Бишкек негизи эле Кыргызстан 6-чы сааттык алкакта, ал эми Токио 9-чу сааттык алкакта. Жооптор. Бишкекте саат 00 саат 00 мүнөт болгондо, Токиодо 9:00. Б варианты 3:00. Ал эми В варианты 6:00. Биздин эң акыркы сурообуз 5-чи суроо. Суроо татаал, ошондуктан көңүл коюп угуңуз. Корабль 1997 жылы 18 декабрь бейшемби күнү саат 19:00 Лос-Анджелес шаарынан чыгып, Тынч океаны менен батышты көздөй сүзүп жөнөдү. Туп-туура 17 суткадан соң Хайнан аралына келип жетти.
Корабль келип токтогондогу жергиликтүү саатты, айды жана жылды толук айткыла. Же болбосо корабль токтогондогу Хайнан аралындагы убакытты сурап жатат. Кошумча маалымат. Лос-Анджелес шаары -8 саатта калкакта, ал эми Хайнан аралы +8 саатты калкактан орун алган. Жооптор. А. 1998 жыл 6 январь күнгө шейшемби саат 11:00. Б. 1998 жыл 4 январь күнгө жекшемби саат 12:00. В. 1998 жыл 5 январь күнгө дүйшөмбү саат 11:00. Сиздер өзүңүздөрдүн жооңуздарды ушул видеонун астына комментарийге жазып калтырсаңыздар болот. Туура же туура эмес экендигин ошол жерден аныктайбыз. Ал эми сунуш пикирлер, суроолор боюнча төмөнкү даректерге жазсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик каалайм.